Өткөн жуманын аягы тагыраагы 4-августта оппозиция лидери Өмүрбек Текебаев Жогорку Кеңештин спикери Чыныбай Турсунбековго фракция лидерлерине ачык кат жолдоп, Буршайком шайлоо мыйзамдарын одоно бузуп жаткандыгын, мындан улам саясий орган катары кезексиз жыйын өткөрүп, бул маселеге чекит коюусун өтүнгөн эле. Мен президенттик шайлоодо мыйзам аркылуу шайлоочулардын колдоосуна ээ болгон Конституциянын 62 беренесине ылайык катышуучулардын санына чектөө киргизилбеген реалдуу талапкерлердин чыныгы күрөштөн бирдей талаптын аркасында жеңип чыгаарына ишенем. Бирок шайлоочулар дагы өз кезинде реалдуу, татыктуу талапкерлердин тизмесине көзү жеткенде гана шайлоону таанышат. Мындай болбогон учурда шайлоонун жеңиши шайлоодон утулгандар жана алардын көп сандаган тарапташтар тарабынан таанылбайт. Шайлоо аз активдүү шайлоочулар жана жарандык коом тарабынан легитимсиз деп кабыл алынат. Ал эми шайланган президент Кыргызстанда жана анын аймагынан сырткары дүйнө коомчулугу тааныган толук кандуу улуттук лидер боло албайт. Бул сыяктуу өлкөгө терс таасир тийгизе турган Борбордук шайлоо комиссиясынын аракеттерине бөгөт коюлушу керек. Президенттик шайлоого каттоо учурунда мыйзамдуу күчүнө кирген соттун чечими жок, бардык талапкерлерге жол берилиши керек. Мурдагы Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Ишенбай Кадырбеков Текебаевдин ачык каты тууралуу Жогорку Кеңештин төрагасы баш болгон фракция лидерлерин айыптады. Анткени 4-августтан бери Жогорку Кеңештин аракетсиздиги, кесиптешинин оор учурда кайрылган кайрылуусуна жооп бербей, балык болуп отурушканына эл нааразы экенин белгиледи. Жанагы фракциялардын лидерлери өзүнүн коллегасы ушундай кыйын абалда турганда ал кайрылып атса карап койгула, мыйзам чегинде өзүңөрдүн оюңарды айтып койгула деген унчукпай калганы бул аларга моральдык жактан чоң минус берип атат да. Ал тем более алар азыр ушу кезде шайлоого чыгып аткандан кийин элдерге чыгып биз президент болсок мыйзамдын конституцияны бек кармап ошону аткаранга баардык күчүбүздү жумшайбыз деп убадасын берип элдерге чыгып атканда ошол эле кезде жанында коллегасы кайрылып мыйзамды тебеленип атат. Оюңарды айтып койгулачы дегенге унчукпай турганы буларга чоң мындай моральдык жактан баа шайлоочулар бериш керек. Андан сырткары эң коркунучтуу жана опурталдуу жагдай 50 миңге жакын Текебаевдин шайлоочулары кол топтоп бергенине карабай, Текебаевди Кыргыз тестке катыштырбай жатышы чоң чырдын башаты болуп кетиши мүмкүн дейт Ишенбай Кадырбеков. Мына бүгүн кабар кетти. 50 миңден ашык шайлоочулар өзүнүн кол коюшуп Текебаевди президенттик шайлоого катышсын деп өзүн кол койгон экен. Ал колчолтушка Аты Мекен партиясы Борбордук шайлоо комиссиясын өткөргөн экен. Мындайча айтканда бүгүн бүт шайлоочулардын дагы анакта жана 50 миңден ашык адамдын укугу тебеленип, алар болсо мынаны биз көрсөтүп атабыз, колдоп атабыз десе, ошол адамды тест бергенге мүмкүнчүлүк бербей турганы бул мыйзам дагы эмес, мораль жактан эмес, вообще бул болбогон нерсе болуп атат да. Адилсиздик болуп атат да мындайча айтканда. Чыныбай Турсунбековго байланышы мүмкүн болбоду. Басма сөз катчысынын айтуусунда төрага учурда командировкада экенин билдик. Калган фракция лидерлери да учурда бир ооз үн ката элек. Бир гана талапкер Темир Сариев шайлоо кодекси боюнча бардык талапкерлерге бирдей укук берилишин, бийликтеги талапкерге өзгөчө артыкчылык берип, камактагы талапкерлердин укугун бузбай, тергөө абагында жана талапкерлерге да бирдей шарттарды түзүүнү Борбордук шайлоо комиссиясынан талап кыларын кошумчалаган. Ал эми Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөлөрү Атыр Абдрахматова жана Гүлнара Журабаева шайлоо таза өтөрү күмөн болуп калды деп төрагага кайрылуу жолдошту. Баарыбызга белгилүү болгондой, жарандык укуктар кылмыш ишине кириптер болуп, күнөөсү аныкталып жана соттун өкүмү чыккан учурда гана чектелиши керек. Соттун чечими чыкканга чейин ар бир жаран күнөөсүз жана укуктары чектелбеши керек деген бекем оюн билдирди Атыр Абдрахматова. Ал эми Ар Намыс партиясынын лидери Феликс Кулов адам укугу кол тийгиз экенин, Өмүрбек Текебаев шайлоого талапкер катары катышып, күрөө коюп, шайлоочулары кол топтоп берген соң, аны талапкер катары каттоого милдеттүү экенин эскертти. В соответствии с законом, возбуждение уголовного дела, арест кандидатов в президенты только согласие Центральной избирательной комиссии. Поэтому ни суд, ни прокурор не может ему запретить. Никто. Если его зарегистрируют, он пройдет экзамен на кыргызский язык. Если он сдаст 30 тысяч подписей соберет и сдаст избирательный залог, обязаны его зарегистрировать, и Центральная избирательная будет комиссия решать.
Но поскольку дело возбудили, то вопрос по аресту решает ЦИК. Они должны тогда его дать команду освободить его в соответствии с законом. И он должен выйти на волю и как кандидат в президенты баллотироваться. Эске салсак, президенттикке талапкерлердин мамлекеттик тилден экзамен берүүсү 10 август аягына чыгат. Эгер ага чейин президенттикке талапкер Өмүрбек Текебаевди кыргыз тестке катыштырбаса, анын гана укугун тепселебестен Борбордук шайлоо комиссиясы 50 миңден ашуун шайлоочулардын да укугун тепселеп, азыркы Боршайком мүчөлөрү эл алдында, тарых алдында да жооп берерин эскертишүүдө.